Ошо Баткен облусундагы быйылкы мектеп бүтүрүүчүлөрүнө колдоо катары Баткен мамлекеттик университетинен кошумча 40 бюджеттик орун каралды. Баткен мамлекеттик университетине тапшыруу үчүн босого балы ылдый болду. Бул эгерде бөлөк университеттерге босого балы бюджеттик формага 110 балл болсо, Баткен мамлекеттик университетине тапшыруу үчүн босого балы бюджеттик негизде окуу үчүн 100 балл болду. Ал эми контракттык негизде Баткен мамлекеттик университетине өтүү үчүн босого балы 95 балл болуп аныкталды. Андан сырткары, эгерде Баткен облус, Баткен регионунан бүткөн бүтүрүүчүлөр бөлөк Бишкектеги бөлөк жогорку окуу жайларда окуйбуз десе, ошол эки жергиликтүү бийликтердин жолдомосу менен конкурстан сырткары каалаган окуу жайына тапшырганга мүмкүнчүлүктөрү окууга бар. Бирок босого балы бөлөк окуу жайларына тапшырууда босого балы 110 балл өйдөн бюджеттик негизде болуш керек, контракттык формага окуу үчүн босого балы 105 баллдан өйдө болушу абзел.